Assalamu alaikum урматтуу телекөрүүчүлөр. Сиздердин назарыңыздарда эл билсин автардык аналитикалык программасынын кезектеги чыгарылышы. Неге ошону барды каралбайт? Акыйкат кылып коюңуздар. Мен сиздердин сурагандарып, карапайым калк тебеленип калдык. Госрегистрде дагы тааныш бар болуш керек алар. 1 сааттын ичинде переформатизация болот. Мисалы үчүн биздин адвокатка төлөй турган, жалдай турган акчабыз жок. $250 000 сомго Чүй облусунун Аламдын районуна караштуу Каражыгач айылынан Кенен тамаркасы менен 3 бөлмөлүү үй сатып алат билеңиз. Албетте акыркы 15-20 жылдын аралыгында Борбор калабыз Бишкектен 10 чакырым алыстыкта жайгашкан Каражыгач айылынан эмес, республикабыздын алыскы райондорунан да $250 000 сомго 3 бөлмөлүү үй сатып алуу мүмкүн эмес. Ал эми Каражыгач айылынын тургундары Атабала Балтабаевтер бири-бирине $250 000 сомго үйлөрдү сатып алып жатканын маалымдашты. Бул арзан баада соодасы жүрүп жаткан үйлөрдүн чоо жайын бизге арыз жазып кайрылган Каражыгач айылынын карапайым эли мындайча түшүндүрүп берди. Мурун ушул айылда жашап кеткен болуп совхоз алдырды. Ошонун ичинен мен ошо Балтабаев Абдыразакты таанычым да. Мурун тыйын алып кайра берип ошентип калып жүрчүбүз. Анан кийин эле бир күнү бир өкүл атабыз келип калып ошол айтып калды, мага ушундай тыйын керек болуп атат. Жардам бере аласыңбы деп. Анан мейли эсемете турган болсоң, канча сумма десем 100 000 деди. Мейли анда сүйлөшүп көрөлү деп анан кийин Абдыразакка келдим. Келип сүйлөшсөк, мейли берейин, бирок сен үйдүн документтерин коюп бересиң, залогко деди. Залогко эле коюп бересиң, анан кийин бүткөндөн кийин сен кайра эмеңди берем, документиңди берем деди. 100 000 сом. 100 000 сом. Анан мейли анда. Анан кийин да ала турган кишилерди машинеме салып келдик. Келип бизди теткерек кимдин немесине нотариуска кимге киргизди. Ошол жерден кимди оформлять этип, мындай бир кагаздарды алып чыкты да, алып чыгып эле, именно сен могорекине, если сен албасаң, могу үйүңдү алып коем деп айтылган жок. Как залог катары эле могул жерге коюп берчи деди колду. Анан мен аны барыкыл юридически неподготовленный, билчү эмесмин, ал ушундай жол менен үйдү алып алыш депчи. Мейли да колумду койдум, анан өзүм ойлодум, бул 100 000га кантип эле эме болуп кетсин деп даже представление эметип эткен жокмун да. А просто мен как залог катары бердим үйдө. Ошо менен тирекил киши төлөп атты акчаны. Ал төлөп атам деп эле барчу да, анан кийин бирок квитанция андай мындай деп берген жок деп ошончу да. Ошо менен жүрүп эле мен 13-жылы операция болуп калдым. Операция, онкологический операция болуп калдым. Ошо 10 как раз мен жаңы операциядан чыкканда звонить этти. Файма ушинтип төлөбөйсүңбү деп. Анан мен айттым, байке, азыр мен монда больницадамын. Тиги төлөп атпайбы десем, деп койду. Макул деп элечи. Ошо менен эчтеке жок, тынч эле жүрдүк. Анан кийин эң акырында немеге келдик. 11-жылы, 10-жылы кайсай сентябрда. Жанакы алып берген киши менен чогуу келип, мен айттым дей, тигин акчасын төлөп бергиле, мен дагы үйдүн документин алгандай болоюн деп келдик Абдыразакка. Келип айтсак, макул, анда тирекил сен расписка бер деди. Тиги жанакы мен аперген немени төлөнгө. Шарипов төлөнгө айтты, сен мага расписка жазып бер 350 000ге. Мен ушу менен токтотом. Сен ушу менен төлөп бер деди. Ал ошо эмесине Абдыразактын сөзү менен жазылды. Минтип жазасың, мындай 350 000 бересиң, сен файмага бересиң, мен файмадан алып алам деп жаздырды да. Бирок ошонун ичинде эмеси баласы Чыңгыз неме болду, күбө болду. Колу турат, расписка бар менде. Каражыгач айылынын тургуну Абдыразак Балтабаев көп жылдан бери айылдаштарына үстөк пайызы менен карыз акча берип, жеке ишкер катары ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет экен. Фаима Шакирова 2010-жылы 22-ноябрда үйүнүн документтерин Абдыразак Балтабаевден алган 100 000 сом карыз акчаны өз учурунда 6% кошумча төлөмү менен кайтарып берүү кепилдиги үчүн убактылуу күрөөгө коюп турганын мындайча түшүндүрдү. 17-жылы 7 ноябрда как раз мен өлгөндө болчумун, жездемде казарманга кеткем. Ошо жака тигирекил извещение, бул үйдөгүлөргө извещение бериптир. Сен деген сотко барып бар деп. А мен сразу эле чыгып эле келип сотко келдим. Сотко келип эле эмне болду десем, сен эмне бирөөнүн үйүнөн чыкпай атасың 7 жылдан бери дейт. Рыскулова деген сотто келди.
Ана мен айттым, ай, как это? Как? Это менин үйүм, я уже сколько бардык ошол жерде эле жашап келген, мен ошол жерде эле жашап атам. Ошол үйдөн эле мен президенттерди выбирать этип эмеде жүрөм. А силер кандай бул эмени эметип атасыңар? Десем эле, жок, сени сотко берди. Сен даже в этом числе не числишься дейт. Сен кимсиң дейт. Мен Шакировамын десем, бул деген Тимоховцанын үйү экен дейт. Тимоховцада мен сатып алгам бул үйдү. Каяктан Тимоховца Россияга кеткени качан ал? Десем эле, жок деп эле ошентти. Көрсө ноябрда 13-чү кайсы число? Азыр числосун путать этип атам. Как раз мен стресс алып калып, давлением көтөрүлүп, мен 13-үнө чакырган экен, мен 14-чү числода барып калдым. Анан 14-чү числого барсам эле Рыскулов айтты, уже решениени чыгарып койдук деди. Анан кийин бир эле сторона менен чыгарып койсоңарбы? Мен анда Абразакка барып көрөйүнчү, анан Абразакка келдим. Анан айттым, бул жердегилер тотон дейт да, анан тотон татынакай сүйлөшөлү. Сен үйдү бер, мен үйдү сатайын, сага канча десең сеникин берейин. Же болбосо менде выход жок, болгон тапкан таашканым эле ошол. Сен өзүң деле көрүп жүрөсүң. Десем эле, барчы бар. Мен сени сотко берип койгом, фирма сени уже сотко берип салган деди. Документ фирмада деди. Ошо банкта деди. Банк сени сотко берди деди. Анан кайра барып карадым, бул каякта банк, эмне банк түшүнгөн жокмун да. Эмне кыласың, эми бербейсиң, мен документимди бербейсиңби десем, мен сага бербейм дейт. Эгерде мен сага берсем дейт, ал үйдү саткан кезде дагы сен какую-то часть эле аласың деди. Кичинекей эле, сен мага $20 000 төлөп бер деди. Анан мен айттым, ай, сен мындай ойлонсоң, мен сага кичинекей эле сумма берем деди да. Эми $1-2 000 берем, калган үй меники дейт. Мен уже оформлять этип алгам деди. Сен кантип оформлять этип аласың? Кызыксың го деп анан кийин кайра сотко бардым. Сотко барып эметсем айтты, сен немеге барып кел деди, тиги үйлөрдү оформлять эткен. Госрегистрга бар десем, госрегистрга барсам, көрсө бул 11-жылы июнда, 4-июнда эле оформлять этип алыптыр. 11-жылы. Ал эми жеке нотариус Жаныбек кызы Аида тарабынан 2010-жылы 22 ноябрда күбөлөндүрүп, Фаима Шакированын Балтабаев Абдыразактын уулу Балтабаев Чыңгызханга берген ишеним каты боюнча арадан 7 ай убакыт өткөндө, тактап айтканда 2011-жылы 1-июлда Балтабаев Чыңгызхан атасы Абдыразак Балтабаевке Фаима Шакированын үйүнүн 200 000 сомго сатып жиберген. Үйүнүн сатылып кеткенин Фаима Шакирова арадан 7 жыл өткөндө 2018-жылы 16 февралда билип, укук коргоо органдарына Абдыразак Балтабаевдин үстүнөн арыз жазып кайрылган. Аламүдүн районунун соту, Чүй облустук соту, Кыргыз Республикасынын жогорку соту ишти карап, үчөө тең Балтабаевдин пайдасына чечип берген. Айтыш керек эле, мен норекине оформлять этип алдым Файма. Акчасын бер, же болбосо мен үйүңдү сатып алып мага акчасын бер десе болот эле да. Бул получается баласына жаздырат, кайра баласынан өзү сатып алат. Даярнысты баласына сиздерден даярнысты баласын алды. Мен баласын бирок көргөн эмесмин ал жерден. Баласы жок болчу. Жок болчу, мен көргөн эмесмин баласын. Абдыразак бар болчу. Анан мындай бир советский көчөдө парк бар, ошонун парктын маңдайына кирип эле мына акчаң деп 100 000 алып чыгып берген. Бирок 100 000 кийинки 100 000ди кийинки ал убакыт өткөндөн кийин бир 2 айдан кийин, 3 айдан кийин тиги киши барып алат менин атыман. Мен ал 100 000ге тиешем жок болуп калат да. Бирок документ бар деп тиги жөн эле берип коет акчаны. Биринчи 100 000 берип, андан кийин да 100 000, жалпы 200 000. Жалпы 200 000 болуп атат да. Бирок ошол 200 000 эле сиздин үйүңүздү алып коюп атат. Ошо 200 000 эле алып коюп атат. Бирок мен айттым, мейли, сен ал. Мен сага эчтеке дебейм. Какой-то часть, что положено, сеникин берейин, үйүмдү сатайын. Десем жок дейт. Сен мага $20 000 алып келип бер. Анан кийин берем мен сага дейт. Былтыртан баштап суракта жүрөм. Кайсерге гана кайрылган жокмун. Президентке да кайрылдым, СМБга да кайрылдым. Бирөө дагы менди сурак алган жок. Эмне болдуң эле деп. Кандай болдуң эле деп. Абдыразакка деле жолугуп, өзүм диктофон менен баргам. Балам, күйөө баламды алгам, кызымды алгам. Барып да дошареки илим мага неме берген. Повязка берген. Эже бизге келбей атат, өзүңүз барып келиңизчи деп. Анан мен Абдыразакка бардым. Ай, Абдыразак, эми сүйлөшөлү. Давай жөнүнө чырылдатып эле бирдеме кыла бербейли десе. Эл тынч эле болчу, сен келгенден баштап эле чыр болуп атат. Канча элдин үйүн алдым эле, мындай болгон эмес. Дейт. Соромай Шарипович бардыгын
өзүңүз айткандай карапайым халыкка жардам берем. Баардыгы мен законго тирейиндегиз эле бизге чындык акыйкатты чыгарып бериңиз. Мен жалгыз эмесмин. Бул жерде ушу экил Каражыгаштын болгон козырь ушул Балтабаев болуп канча кишинин үйүн, канча кишинин жерин алып коюп атат. Эмнеге ошонун баардыгы каралбайт? Акыйкат кылып коюңуздар. Мен сиздердин суроолорун карапайым калк тебеленип калдык. Эң эле жакшы суроо сизден башка эч кимге тилибиз өтпөдү. Сотторду иштеп атат дейсиз, сотторду эле ошол. Баардыгын сизден эле сурайбыз. Бир гана сиз анан Кудайдан башка эчтеке айлабыз калган жок. Ушу кайрылымды туура калып коюңузду суранамын. Биз мына ушундай маалыматты уккан соң Балтабаев Абдыразакка жолугуп, пикирин угуп, тараптардын көйгөйүн бирдей чагылдыруу максатында үйүнө барып, тилекке каршы ал кишиге жолуга албадык. Анын кол алдында иштеген чарбачысы Сталбек Акылбеков аксакал короосунан чыгып, Абдыразак Балтабаев ооруп 5 күндөн бери ооруканада экенин, кайсыл ооруканада жатканын билбестигин, мобилдик телефону да үйүндө калганын, уулу Чыңгызхан жумуштан кеч келерин, үйдө өзүнөн башка эч ким жок экенин айтып, ийин куушуруп туруп берди. Качан жатып калды больница? 5 күндей болуп калды. Ачып берди, чарбасына карайсызбы? Телефон барбы сизде? Билбейм анысы. Менде телефон жок болгонун билбейм. Үйүндө жок экен да больницада дейт. Сиз чалган абонент жооп бере албайт. СМС жөнөтүп же кайра чалып көрүңүз. Бул кишинин өзүнүн дагы сөзүн угайын, оюн угайын. Мүмкүн бул киши чындык бул тараптадыр. Алар жөн эле айтып аткандыр деп ошол максатта кайрылдым эле да. Абдыразак Балтабаевдин карыз акча алып, үйүн алдырып койгон адамдар Каражыгач айылында ондоп саналат экен. Алардын баарысынын сөзүн эфирден берүүгө убактыбыз жетпеди. Ошондуктан негизгилеринин гана сөзүн бердик. Жабырлануучулардын бири Уржанов Калмухаммед аксакалга жолугуп, алабалын сураганыбызда, ал байбичеси экөө бизге төмөндөгүлөрдү баяндап берди. Балтабаев Абдыразак Мамашевичтен 2010-жылы 200 000 акча каражат алып, сон менен больницага ооруп, ошо больницага жатып, айыгыш үчүн, дарыланыш үчүн акча алгам. Ошондо 12 000 сомдон айына төлөп берип турам деп оодалашканбыз. Ошондон кийин проценттерин 12 000ден төлөп берип турдум. Ошондо мен бу жерде мен төлөп бергеним тууралуу далилим жок. Эмне үчүн дегенде Балтабаев Абдыразак мага эч кандай квитанция, эч кандай расписка берген эмес. Биз айылдыкпыз, мен сени алдамак белем деп ушинтип эле биз төлөп берип аттык да, ага ишенип. 2011-жылы бизди Балтабаев Абдыразак нотариуска алып барып, бир үйдүн документин теги залог катары менде болуп турсун деп бизге ошо договорбу ошо эме бир кагазга кол койдурган. Ал көрсө доверенность экен. Ал доверенность Балтабаев Чыңгыз баласына жазылып, ошого кол койдуруптур. Доверенностьти биз окуган деле жокпуз андачы. Ага Балтабаевка ишенип, биз кол коюп бере бериптирбиз, келинчегим экөөбүз. 2017-жылы где-то декабрларда бизге уже жана выселениеге деп сотко бериптир биздечи. Ошондон бери мына азыр биз соттошуп келатабыз, ал Балтабаев менен. Бирок ал бизди жогорку сотко чейин биз бардык, бирок жогорку сот дагы Балтабаевка чечип койду да. Калмухаммед аксакалдын байбичеси Сүйүн Уржанова үнү Кудайга жетчүдөй болуп ызаланып буларга токтолду. Окубай турупчу. Үйдү биздин үйүбүздү саткан күндө да ошо 200 000 разницаны алып туруп калган акчаны суммасын бизге бериш керек болчу деген ойдо болдук да биз. Биз деле сатабыз дедик, кошуналардын баары билет, биз билип койгонбуз, үйдү сатабыз, сатып туруп кутулабыз, ушундай карызыбыз бар деп. Бирок ал деген андай кылган жок да, сатсак биз мисалы үчүн 200 000 сомду бермекпиз да, калган сумманы өзүбүз алып, башка жерден там сатып алмакпыз. А бул киши болсо 200 000ге сатты, эмне кылды,
ошол акчаны алып калган сумманы бизге бериш керек болчу да, биздин түшүнүгүбүз боюнча. Жогоруда айтып өткөндөй Калмухаммед аксакал да Абдыразак Балтабаевден ай сайын 6%дан 200 000 сомдун үстөк пайызын 12 000 сомдон төгүп берип турууну мойнуна алып, 200 000 сом карыз акча алып, карыз акчаны өз учурунда кайтарып берүү кепилдиги үчүн үйүнүн документтерин убактылуу Абдыразак Балтабаевке берип турган. Негизи бул үйлөр азыр ушул сиздердин айылда бул үйлөрдүн баасы канча турат могул үйлөр? Биздики бир 30-35 турушу мүмкүн, потому что баягы мындай үй да. Доллар менен? Доллар менен. Ал киши болсо бизден 20 000 доллар эметип атат. 20 000 доллар сурап атат. 20 000 доллар берсе берет элем деп айтат экен да. Негизи сиздер алган акча 200 000 сом. 200 000 сом. 200 000 да эмес, ал деген чынында 150 000 сом. Ал 150 000ге ана бизди алдап туруп 200 000 деп жазып койгула эми дегенден баягы биз бир кишинин өкүл балдарыбыз да. Просто мындай эми каткырып эле чай ичип жүргөн кишиге кантип ишенбейсиң? Ишенип эле мейли 200 000 деп кол коюп берип койгонбуз. Колуңуздарга 150 000 сом берген. Бирок 200 000 деп жазган. Ошого кол койдурган. Канча ай, ошондо сиз канча ай 12 000 сомдон процентин төлөп бердиңиз? Биз 12-жылга чейин үйдү сатылды дегенге чейин төлөп берип турдук ай сайын. 2 жыл төлөп берип атасыздар. 2 жыл эмес ошондой, кайсы жыл алдык эле, ошондон баштап. 10-жыл. 2011, 2012, 3 жыл. Биз төлөп берип турдук. 3 жылда анда 12 000ден эсептегенде жок дегенде бир 300 000 сомдой акча төлөп берип коюп турсуздар да? Ооба, төлөдүк. Ай сайын төлөп турдук. Азыркы соттор деле свидетельди деле сурабайт экен, эч кимди деле сурабайт экенсиң. Сурабайт экен, өзүң барат экенсиң, акырын сүйлө. Мына азыр мен катуу сүйлөп атам, мен болгон үнүм ушундай. Ушундай сүйлөсөм, мени өткөндө айтты. Акырын сүйлөгүн чыгарып салабыз деди. Областной соттон, отуруп алып өздөрү колхоз деп күлүп атышат. Ушундай да сот болобу? Жээнбековдун таза иштеп атканы кайсы, мисалы үчүн мен унчукпай эле коеюн дедим эле, айтайын акырычы баары бир. Ушундай мамиле болобу? Сотторду карап атканы кайсы, президенттин иштеп атканы кайсы чындап келсечи. Соттордун акыйкат чечими кайсы, когда сени сүйлөтпөй, акырын сүйлөгүн деп коркутуп атса. Адвокатыбыз өткөндө бул киши сүйлөй албай калып эме кылса, адвокат мен сүйлөйүн десе, сүйлөбөгүн деп отургузуп койду. Ушул да сотку, жогорку соттон ушундай кылды бизге мамиле. Балтабаев Абдыразак Уржанов Калмухаммедден нотариус аркылуу уулу Балтабаев Чыңгызханга ишеним кат жаздырып алган да, Калмухаммед аксакалга айтпай эле Балтабаев Чыңгызхан атасы Балтабаев Абдыразакка 250 000 сомго сатып жиберген. Уржановтар да үйүнүн сатылып кеткенин кеч билип, укук коргоо органдарына арыз жазып кайрылып, бирок соттун чечими менен Балтабаевке так эле Фаима Шакирова сыяктуу утулган. Алган 250 000 үстүнө 250 000 кылып туруп ушул үйдү сатып атат да. 250 000 сом азыр 4 000 доллар болуп калабы? Где-то 3800, 4 000 доллар деп коеюнчу мейли. Анан могул үйдү 4 000 алыш, азыр 4 000ге 4 сотук участок алат. Анан туура эмес бул. Такыр эле туура эмес. Анан эми ошол акча берген адам деле адамдын ичине бир положениясын түшүнүп, адамча сүйлөшүп, кошуна колоңдор менен мындай келишип кетишип, момундай кылалы, кандай кылалы. Же болбосо момундай чечимге келсек, булар сатышсын үйдү баланча сомго, же болбосо баланча долларга. Ошонун калган акчасын мага берип туруп, калган өзүнө алып калсын деп бир тең ортого чыгып туруп сүйлөшүп алса жакшы эле болмок деп ойлойм да. Бул бир гана адам эмес, дагы көп адамдар болушу мүмкүн. Ушул айылда. Мен деле өзүм деле бир-эки жолу барып кайрылгам, 10 000 сом акча сурап. Ошондо килтейген үйүмдү эмеге залогко кой деп мага айтканда. 10 000 сом үчүн. 10 000 сом үчүн. Мен өзүм менен сүйлөшкөм ошо киши менен. Анан сен каяктан келдиң элең дейт, ушул жердемин деп айткам. Анан үйүңдүн кагазын алып кел, анан сүйлөшөбүз деген. Ошондой мен барган жокмун. Коркутууларды кылып меселерди чыгарам, анан өчөшүүнүн артында болуп турат да булчу. Анан эми негизи угуп атабыз, бирок көп адамдар айтпай атат канча алганын, эмне алганын. Бул деле кошунабыздын айткан уктуңарда 10 000 сомго болгон эки эле кагазга үйдүн документин сураптыр да. Анан ал документти алып алгандан кийин нотариус аркылуу эмне кылып алат дагы өзү да белгисиз болуп атат да. Ошо нотариус аркылуу туура эмес иштерди кылып атканы эле болгон укканбыз, анан болду. Ал эми Газизов Руслан аттуу жаран да үйүн Балтабаев Абдыразакка тарттырып жиберип, бүгүн өз үйүндө өзү конок болуп, квартирант катары ай сайын акча төлөп жашап жатканын мындайча баяндап берди. Бир айдан келди, жүр мага доверенность жазып бер депчи. Хорошо деп мен да билген жокмун да. Барып доверенность жазып бердим. Анан ошол бир айдан кийин кайра баласын оформить ете салбады.
А бүгүн кандай шартта жашап атасыз анан? Квартирада төлеп атабыз. 3000 болчу. 4000ге көтөрүп салды. Өзүңүздүн үйүңүздө өзүңүз квартира төлөп атасыз. Өзүм квартира, как квартира жашап жүрөм да. Ладно, 10 жылдын ичинде деп коебуз, 18 жыл деп. 10 жылдын ичинде канча акча мы ему давали? Пусть вот эти деньги посчитает. И все, как основную сумму санап койсун. Болду. 1 жылдын ичинде мен 70-80 миң берчимин. 1 жылыначы. Бул 80 миң только процентке кетчи да. Основной суммадан эч кандай минус кеткен жок. Ошентип канча жолу төлөдүңүз? Канча жыл төлөдүңүз? Эми 18 жыл болуп атпайбы? 18 жыл 80 миңден төлөп жүрдүңүз, 18 жылдан бери уже канча 1 миллиондон ашык акча чыгып атпайбы? Ошону берип койдуңуз. Ошону берип койдук да. Бүгүнкү күндө Чүй облусунун Аламүдүн районунун аймагында Балтабаевдин үй бүлөсүнүн наамына катталган кыймылсыз мүлктүн жалпы саны ондоп саналат экен. Мына ушундай коёндой окшош эпизоддорду көрүп отуруп, Балтабаев Абдыразак жөнүндө кененирээк маалымат алуу үчүн Кара Жыгач айылынын айыл башчысы Салмабек Майшиновго бир нече суроолор менен кайрылдык. Бизде эмес, бул тиги мыйзам чегинде өкмөттүкөдөн өтүп лицензия дегенди алыш керек болчу да. Мен оюнча лицензия алып, аяка налогун төгүп, мыйзам чегинде кылыш керек да. Андан кийин акча берсе болмок да. Кыргызча кылып, булар эч жак өтпөй туруп эле өзү ОЖЭК договору менен эле булар акча бере берген да. Ал номер катары жүргөндө документи барбы жокпу билбейм. Анын эл айтканы боюнча анын андай эчтеке документи жок. Балтабаевдин салык түшкөн жок, салык алжагандан салык жок. Түшсө салык үй агыротуна гана түшүшү мүмкүн. Транспортына жана машинесине налог төгүшү мүмкүн. Мындай салыктарды эбес кандай көргөзүлгөн эмес. Абдыразак Балтабаевдин коммерциялык ишмердүүлүгү Кара Жыгач айыл өкмөтүнүн аймагында катталбаптыр. Ал күрөөкана катары ишмердүүлүгүн жүргүзүп, элдерге үстөк пайыздык төлөм менен акча берип, кепилдик үчүн карыз алган жарандардын үйлөрүнүн документтерин күрөөгө койдуруп, нотариустан ишеним кат жаздырып алганына караганда, Кыргыз Республикасынын Улуттук банкынанбы же башка бир тиешелүү мамлекеттик мекемелерден мыйзамга ылайык лицензия алыш керек беле. Мына ушул маселелердин айланасында ооруканадан даарыланып чыккандан кийин айта турган сөзү болсо, биз эфирден убакыт берүүгө даярбыз. Чындык, көп элдер үйлөрүнөн ажыраган, көп элдер акчасын төлөй албай, жолдошторунан жашырып, акча алып алып, жолдошуна айта албай, жемет кыйналгандар көп. Өзүңүздөр күбө болгондой карыз алган адамдар ай сайын үстөк пайыз акчасын Абдыразак Балтабаевга төккөндө, аларга пайыздык төлөм төлөндү деген квитанция берген эмес. Карыз акча бергенде түзгөн келишимге жеке ишкер Балтабаев деген мөөр басылган. Бирок ал ишкер келишимге басылган мөөр боюнча мамлекетке салык төккөнбү? Мына ушул маселенин айланасында да Абдыразак Балтабаев менен сүйлөшүп, маалымат алсак жакшы болмок. Салык төлөбөйт да. Эч кандай салык жок. Ошол эле учурда Балтабаев Абдыразак уулу Чыңгызханга нотариустан берилген ишеним кат аркылуу үйлөрдүн документтерин өзүнө каттатуу үчүн түзүлгөн кыймылсыз мүлктү сатуу жана сатып алуу келишими түзүлүп жаткан учурда карыз алган үй ээлеринин тиешелүү карызын гана кармап калып, арткан акчасын кайтарып бериши керек эле го. Кара Жыгач айылындагы Калмухаммед Уржановдун үйү 250 миң сомго эмес, жок дегенде 20 миң акш долларына өтөрүн айыл тургундары айтып отурат. Айылда эң болбогон үй 20 миң 25 миң турат. Доллар менен турат. Этажкалар 17-18-25 миңге чейин бар. Кичке балада ишенбейт, 200 миңге үлүшчерди ала албайсың. 200 миң сомго. Сомго үлүшчерди ала албайсың. Азыр үлүшчүлөр 10 миң доллар, 12 миң доллар сатып атышат. Кара Жыгач айыл өкмөтүнүн төрагасы Иса Жаманбаев окуяга анчейин маани бербей мындай деди. Сиздерде бул салык төлөөчү катары ошол бир ломбард иштеткен же ушундай бир ишмердүүлүгүн көргөзгөн бир салык төлөөчү катары катталган эмеспи сиздердин айыл өкмөттө? Жок, ал биздин милдеттерге жок ал. Салык төлөп, ушул коммерческий деятельность менен банктын представители деп эметет. Анын өз иш чарасына эле колдонбосо. Кара Жыгач айылынын тургундары бул жагымсыз окуяга өзлөрүнүн көз карашын төмөндөгүдөй билдиришти. Закон должен работать, по идее, да. Если сверху закон не работает, как людям? Из-за этого и недоверие правительству вообще никому не доверяют. Люди сами по себе сейчас стараются жить.
а правительство сами по себе. Там, и вроде бы люди неплохо живут, но как живут, они сами по себе живут. Мына урматтуу көрөрмандар, бир айылда туулуп өскөн, базары да, мазары да бир, тирүү кезде бир дөбөдө, көз өткөндө бир көрдө боло турган жакшылык жамандыгы чогуу өтчү пенделердин ортосунда напсинин азгырыгы менен мына ушундай келишпестиктер жаралып отурат. Абдыразак, мен деле сага бир күнөө коюп, сен менен уруша тургандай ниетим жок. Эгерде адамча чечип, экөөбүз бирге баягындай эле айылдаш катары оокат кылып кетебиз десең, мен макулмун агачы. Мен деле сага катуу мындай таарынычым деле жок. Биз Кудай алдында бир пендебиз баарыбыз да. Бара турган жерибиз бир. Табыт атты сыздатып токуп коет бир күнү, жаназаңды молдолор окуп коет бир күнү, керегелүү кең үйүң кең чалды бар бир күнү, керегесиз кара жер кең сарайың бир күнү, 6 кесе суу менен жууп коет бир күнү, аягыңдан чырмалтып бууп коет бир күнү, 6 кетмен топурак оюп коет бир күнү, 6 азамат алып барып коюп коет бир күнү деп кемеңгер аталарыбыз айтып өткөндөй, алдангандардын да, алдагандардын да, алардын акыйкаттыгын карап сот болгон пенделердин да барар жери кулаштай болгон кара жер. Ошондуктан тараптар сөзгө келип, сотко жеткирбей эле аксакалдардын калыс сөзүн угуп чечип койсо боло турган маселе экен. Бул аксакал айткандай ошо эки тарапты бириктирип туруп эле жалпы элди ортого чыгарып туруп, элдин өтүнүчү боюнча бир ортого салып, ушул вопросту чечсе болот да, мынучу туура жагына оодарса болот да. Анан эми ойлоп көрсөңүздөр, азыр жана деле айтып өттүм, 4 соток жерди алыш бул азап депчи. Анан эми илтеген үйдү $4,000 баалап коюш бул өзү деле туура эмес. Учурда бул иш боюнча Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы Чүй облустук прокуратурасына кошумча текшерүүнү уюштуруу үчүн расмий кат аркылуу көрсөтмө бериптир. Демек, талаш жараткан жагдайлар мыйзам көзөмөлдөөчү орган тарабынан тыкыр иликтенип, сот акыйкат чечим чыгарат деген ишеним менен көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.